Эмнеге кыйналып Жарайт. Өмүрбек, жакында эле аскердик кызмат өтөп келдиң. Ошол аскердеги кызмат тууралуу сөз кылбайлыбы? Кандай өттү бир ай? Ассалому алейкум. Аскер боюнча айтсак, бир айлык аскер кызматына барып келдик. Аскердик кызмат бир ай аябай бат өтүп кетти. Башында эмди бир аз кыйынчылыктар болду көнүшкөнчө. Анан көнүшкөндөн кийин убакыт кантип өткөнүн билбей калдык. Аскердин жашоосу жакты? Аскердин жашоосу, ооба, жакты. Тартиби, ар ким өзүнүн милдети, кызматы так аткарган. Ар ким өзүнүн орду менен жүрөт экен, тартип. Аскердик мөөнөттү толук эле өтөбөй деген ойлор болдубу? Эмди башында барып кыйналганда, албетте, болгон жок андай. Көнүшкөндөн кийин болду. Ошо 18 жашта барып келсем болмок экен бир жылга деген ойлор болду. Башында биз андай тартипке көнбөгөндөн кийин барганда эле бир часть тин ичине камап койгондой болду бизди. Монтип сыртта энди гражданка да эркин жүргөн, эркин жүрүп көнүп алганбыз да. Ошого тиги жака барып форма кийип, бутуңа берц кийип, баардыгы убагы убагы менен, режим менен, командирлердин айтканын кылып жүргөн башында ошол кыйынчылыктар болду. Анан бир жумадан кийин ошол көнүшүп, тартипке көндүк. Аскер билетин алууң кайсы бир кызмат ордуна кирейин, жумушка орношоюн деген максаттар барбы? Ооба, ошол бир жумуш бар. Ошол максатта аскердик билет керек болуп, ошол себептен барып келдим. Бирок барып келгениме өкүнгөн жокмун. Ал жактан канча деген дос таптым, ага таптым. Аскердин бир айы деле көп эле нерсени үйрөтсө керек, менимче. Бир айда көп эле нерсени үйрөндүк. Дисциплина дегенди, адам менен ал жакта ортодо болгон дисциплинаны үйрөнөт экенсиң да. Сен ким болбо, кандай адам болбо, баардыгы бирдей. Командирлер үчүн баары бирдей эле адам экен. Сен бияктансың, сен тияктансың деген бөлүнгөн жок экен. Баардыгы тартип менен экен. Ал жакта азыр жатып турайын деген жок экен. Баардыгы өз убагы менен. Өмүрбек деп эркелеткен киши жок дебейсиңби? Ооба, ал жакта андай жок экен. Жакшы. Ийгилик каалайбыз анда. Ошол аскердик билетиң керегиңе жарасын. Рахмат, ошол учурдан пайдаланып, ошол аскердеги биздин командирлерге ыраазычылык билдирип кетейин. Биздин командир батальон Мукамбаев, биздин командир взвод майор Аскарбековго, командир рота Бекбоевго аябай ыраазычылык билдиребиз. Ошолордун бизди баргандан баштап ошолордун карамагында болдук биз. Аябай өздөрү билген нерселери менен бөлүшүп, бизге көп нерсе үйрөттү. Ошолордун иштерине ийгилик, кызмат, ошол жерде кызмат кылышат экен. Ар дайым ушул бизге окшогон жоокерлерди жакшы жолго үйрөтүп, өзүнүн билгенин аларга көрсөтүп, жакшы кызмат өтөй беришсин. Ушул, рахмат баарына.